Евразия чөлкөмүндөгү негизги тармактык конференциялардын бири Астана Финанс Дэй иш чарасына дүйнөнүн 70 ашуун өлкөсүнүн каржы секторунун 3000 өкүлү катышууда. Бул күндөрү борбордогу АЭКБ сайтында эл аралык серепчилер заманбап рынктын актуалдуу маселелерин, анын ичинде финтех тармагындагы ноу-хаудагы жана инвестициялык мүмкүнчүлүктөрдү талкуулашууда. Ал эми серепчилердин айтымында Казакстанда ал арабдан көп, маселен Европа реконструкциялуу жана өнүктүрүү банкы эле өлкө менен кызматташуунун жылдарында Казакстандын экономикасына 20 миллиард евродон ашык каражат бөлгөн. Каражат республикада 300-дөн ашык инфраструктуралык долбоорлорду ишке ашырууга мүмкүндүк берди. Ал эми алдыда дагы көп иштер турат. Kazakhstan is a with triple B minus rating. It's an investment grade country. Kazakhstan BBB минус рейтингине ээ жана бул мамлекеттин инвестициялык деңгээли жакшы. Инфраструктуралык инвестицияларга болгон муктаждык абдан чоң жана көптөгөн ар түрдүү секторлорду камтыйт. Азыркы программа абдан дымактуу көрүнөт. Дээрлик 80 миллиарддык инфраструктуралык инвестиция. Ал эми бул долбоорлорду ишке ашыруу, коммерциялаштыруу жана бул долбоорлорду каржылоого жеке өнөктөштөрдү тартуу үчүн бизге абдан координацияланган жана уюшкан мамиле керек. Partners can also be involved in the financing of these projects. Инвесторлар жашыл каржылоого басым жасашууда. Казакстан туруктуу, аз көмүртектүү келечекке өтүү үчүн инновациялык ыкмаларга муктаж. Серепчилер республикада жашыл сертификаттар системасын киргизүүнү ушундай чечимдердин бири деп аташат. Бул аны өндүргөн уюмдар үчүн гидроэлектростанциялар, шамал жана күн жашыл энергияны инвестициялоо жана көбөйтүү үчүн кошумча капиталды тарта алат. Бул үчүн алар сертификаттарын сата турган уюшкан базар керек. Ал эми керек болгондор CO2-ни абага бөлүп чыгарган болот сыяктуу чоң өнөр жай компаниялары керек. Демек бул сертификаттын баасы болушу үчүн базар керек. Биздин биржада мындай долбоорду ишке киргизебиз. Мы на нашей бирже это запускаем.